Бул менин сизге болгон ыраазычылык катым. Жолдошум экөөбүздүн сизге болгон сагыныч катыбыз. Ыраазыбыз сизге, устаз. Жашообуздун бир бөлүгү болгон сабактарыңызга рахмат. Жолдошум ушул сөздөрдү өзүңүзгө айта албай, бул дүйнө менен кош айтышып кеткенине 2 айдын жүзү болду. Оорусуна шыпа издеп жүргөндө Москванын аэропортунан сизди көрүп сүйүнүп, мага Ватсаптан жазды эле: «Кимдер менен чогуу турам, тапчы», — деп. «Сүрөткө түшүңүзчү», — десем, «Жок, уялып атам», — деп тартынып туруп калды. Мен болсо телефондун бери жагында күйүп бышып, «Бул адамдар эртең тарыхта калчу адамдар да, бала чакабызга көрсөтүп жүрөбүз», — десем, байкушум сиз менен жана Абдышүкүр ажы менен сүрөткө түшүп жөнөттү. Ошол сүрөт үчүн рахмат сиздерге. Ыраазымын, устаз. Жолдошум сабактарыңызга алып бара албай калды. Аллахым насип этсе, сабагыңызды телефондон эмес, медреседен угууну насип этсин, дейт. Биздин баардыгыбыз ушул бир күн болбосо бир күн баардыгыбыз акыретке кетебиз. Мына ошол жашообузда адал жашаганды, бирибиздин бирибиз көңүлүбүз оорутпай жүргөндү Кудай Таалам баарыбызга насип кылсын деп тилек кылабыз.